Ушундайында токтотуп кал, Сарылбек досум. Токтотуп кал. Кой дегенде коюп кал, кой дегенде өзү итти деле чып десең кетет. Кой десем, кайра күчөйтүп досум. Тешик деп. Эме, тешик десе, оюңардын баары башкача кетет экен. А тешик десе, мен болгон ишти айтып атам да, болгон окуяны. Экөөң дейт. Ошого рахмат айтсаң, ушул нерсени ойлоп чыгарганыма. Азаматсың. Рахмат айтам. Азаматсың. Башкача табышмактарым бар да, башкачаларды айтып берейин дагы. Айтчы Дагы гана. Ойлоп чыгаргандарымды. Тап кылайм, ушу даяры туруп. Тиги эмени жерденчи, жерден монтип туруп, кол мененчи, полный кол менен монтип туруп, ошол нерсени үзөйүн дейсиң дагы, бирок үзө албайсың да. Мындай полный тамыр мененчи үзө албайсың, бирок эки манчаң менен аккуратный монтип туруп үзүп койсоң болот да, мээң иштетип, акылга салып. А мээ иштебегендер тамыр менен үзө албайт беле, кол менен мээси жетпейт. А мээси барлар эки манча менен үзүп коет ошол нерсени. Бул эмне, айтылачы? Аны мен билем. Аны сен баягы Белый домго барасың го. Эми ажаткананы Белый дом деп коет да. Баягы ошентип угуп калчу элекпиз кагазга ороп айтканда. Каяка барасың десе, Ак үйгө барам деп койчу эле да. Баягы дарат алайын деп атканда мындай эки жумурткаң бар го. Эй, токтот! Ошо. Токтот, токтот, точканы токтот, токтот, болбойт. 40 Жок. тили тарт. Ошол жерде өскөн жүндү жулуп алайын дейсиң. Бирок ат иштери оор. Адам болбойт, бул адам болбойт дейт. Табышмагы жооп таптым. Бул эмес де, мындай эмес, туура эмес. Буга урдуруп эт, бул дөндүргө ишенбегиле. Башка сөз ойлоп чыгаргыла. Таптыңарбы, айткылачы. Түшүнүңөрбү? Кол менен үзө албайсың, бирок эки манча менен үзө аласың. Айткыла, болгула. 1 мүнөт убакыт кетти уже. Мен айтайынбы же эмне кылайын? Жок, же таап алсаңарбы? Мен айттым го, мына эки манжа менен жулуп алгың келет. Бирок ат иштери оорутат да. Ошо жула албайсың. Болду, андан башка болушу мүмкүн эмес. Зарылбек досум. Мындай. Койчу. Эй, таппады, айтпайды, бул оюн бербейт бул. Бул тапты кылачы эмне? Э, тапты бирөө, таппадыбы? Рамис тапты, Рамис. Ай, жанакы тикенек бар го, мондай жалбырактуу тикенек, бутак сыяктуу жабылган майда тикенекти, ошол монткенде колуң саят алаканыңдычы, а эки манжа менен жалбырагын үзүп коюп атпайсыңбы, ошо тикенек да. Оңой эле да, көрдүңбү? Ошону таап алдык, ыя. Тапты Рамис, Рамисти көрүп калдым. Кээ бир моменттечи эки жумуртка бар го, ошонун ортосунда тикенектей болгон острый өсөт да. Сен ошону жулуп алгың келет, но тикенеги сайып алат, анан атыштырып оорутат деп туруп жула албай каласың да. Мен сага как нерсе эле айтып турам, сен о каякта тикенекти айтып атасың. Андай эмес да. Дагы айтайынбы, дагы башка нерселерди? Дагы мындай нерсе ойлоп чыгаргам. Тиги бир эменичи, бир болгон күчүң мененчи, эки колуң менен түртүп, буттун күчүнө салып туруп, ошол нерсени тамыры менен үзөйүн дейсиң же түртөйүн дейсиң, ал сынбайт да, сынбайт. Аны үзөйүн десең, үзүлбөйт да, түшүндүңбү? Анан кийин, короче, ошол нерсени таап калчы, сынбайт, тамыры менен үзүлбөйт. Бул эмне? Сынбай, тамыры менен үзүлбөйт, а? Ал мындай. Сен мисалы ажатканага барып отурганда, сен айтып аткан макалды билесиң да. Азыркыны бир кайталап айтып койсоң. Ошол нерсени ар жака түртүп атам, бери жака тартып атам, тамыр менен үзөйүн деп атам, үзүлбөйт, сынбайт атат. Үзүлбөйт, бирок сынбайт, туурабы? Сындырсаң сынбайт да. Ошол мисалы мындай эки жумуртка. Ошол айтып атат келесе. Ошону мындай кылсаң, сынбайт, туурабы? Дубинка сыяктуу, резина сыяктуу сынбайт. Бирок жулуп алайын дейсиң, бирок жулунбайт. Таптыңбы? Жок, андай эмес. Вообще жок болбойт. Андай эмес, таптаары айтпайсың эле, бул эми айтайын. Сен бир күнүчү капталыңды жеп аласың да, бир болсочу табышмак табам деп. Жулуп алып жүрбөгүн, ал керек болот. Эй, жанакы эме бар го. Суу терек бар го, суу терек. Я парктын көрсөтчү элем го. Ошону түртсөң сынбайт да, жулунбайт да, ал жоон терек болуп атпайбы? Терек да ошол. Тамыры менен үзө албайсың аны. Жок, мен сага айтып атам, сен мынтип айтып атасың. Узундугу примерно 50 сантиметр деп атасың. Ну, бывает 30 сантиметр, по-разному да. Анан мындай сындырсаң сынбайт деп атасың, жулуп алайын десең жулунбайт деп атасың. Бирок жулуп алсаң өлүп кетишиң мүмкүн да. Ушул вариантты айтып атасың. Мен айтып атам, ал уже ясный дело деп атам. Мына эки жумуртканын ортосунда Айтпачы, айтпачы, болдучу. Жулуп алайын десең жулунбайт. Анан эмне, анан башка? Айтайын, тапчы, табышмак айтайын. Ага. 20 метр аралыктанчы ал адам мага көрүнөт да. Анан аларга мен көрүнбөйм. Бул эмне? 20 метрден ал адам сага көрүнөт, а? Мен аларга көрүнбөйм. Сен аларга көрүнбөйсүң. Телефон да? Жок, андай эмес. Тапкыла, общий баарыңарга сабак болсун. Мен өзүм ойлоп чыгаргам. Телевизорбу? Жок, андай эмес. Бир мүнөт убакыт берем силерге. Телевизор эмеспи? Жок, телевизор эмес. Телевизордун ичиндеги адамдарбы? Жок, ал эмес. Туманбы? Жок. Дүрбү? Жок, аз калды, аз калды, окшош бар да, дагы да айтып бергиле. Күзгү да эмес. Дүр эле. Көлөкө эмес. Баары кетип бараткан адам дейт го бул. Кызыктуу эле суроо. Андай эмес. Ачык эмес. Дейт, карагы ко э заку дейт. Карагы? Эмне ал карагы? Камерабы, камера? Жок. Асмана келдиң беле? Эмне дейсиң? Камера эмеспи, телефон камерасы? Жок, дагы окшош баратат, ал эмес, ал эмес. Алар келе салып жазган карабайсыңбы? Шек жок бул жерде. Эме, Асмана, уксаң, 20 метр аралыктан алар мага көрүнөт кыскача эле. Мен аларга көрүнбөйм. Оңой эле тапсаңар. Мен айтайынбы, болдубу, таппадыңарбы? Лупа көп киши айтты, 10 киши жазды деди, таппадыңар. Лупа жок бул жерде. Турган адам дейт, пешеход эмес. Самсы эмес. Ылсый алсаң ушул жерден деп атам дейт го. Торпокто жок, караңгы го заку дейт. Жок, караңгыда болбойт, караңгы эмес, көлөкө эмес. Айтчы. Эмне да? Ал адамдардын денесинчи мен 20 метрденчи көрүп атпайм, алар мага мен көрүнбөйт экенмин э. Ал эмне үчүн дегенде тешик да, мондай тешик бар го, кичинекей болгон мындай. Мондай эле тешиктен бир эле кара көзүң менен көрүп атасың да. Алардын денесин көрөсүң, бирок сенин денеңди көрө албайт, түшүндүңбү? Тешик. Ошондо кандай болуп калат табышмактын жообу? Жөн эле тешик болуп калабы? Тешик, тешик. Карабайсың, тешиктен көзүң эле сезип көрсөң, көрүнөт тиги полный денеси. А сен көрүнбөйт да денең. Көзүң эле карап атпайбы аны, туурабы? Сен көзүң кантип көрмөй эле алыстан 20 метрден. Көзүң көрүнбөйт да. Ал эмне бүркөт беле? Баары каткырды го аякта баары. Жарыз дейт. Сен анда мындай экен да. Сен баягы бул табышмакты сен жөндөн жөн ойлоп чыгарган жоксуң, бирок молодец. Мен сага жана эле айттым. Кечээ түшүмдө сени түш көрдүм. Аарып калган картаң, кашаң ургачы качыр эшекти минип алып, сууга кетип алыпсың. Ал тиги качыр кашаң эшек баспай атыптыр. Сен болсо камчылап атыпсың. Анан бир маалда мен келип, "Буну эмне камчылап атасыз?" десем, "Мен азыр мен сага бир табышмак айтам" деп туруп эле, анан карай баштадың артына өтүпчү. Мен көрүп атам, мени көрбөй атат депчи. Ой, ичинде билбейм эмнени көрүп аттың. Анан мен айттым: "Эй, сен буну менен элге уят болосуң, шерменде болосуң, досум, өлбө, улам улам карай бербе". Ол любой мындай, конечно, бир көзүм карап атасың, сен ишин карап атасың, а ичиндеги нерсе сени көрбөй атат да десем, "Мен ушу табышмакты ойлоп чыктым" деп атыпсың. Анан кийин ошентип мына азыр эми айтып атасың. Негизи эми эл өзү баа берет. Шоу кыл. Ойдомор, тонтомор койгонсуп, килемде жатып алып, чоң болбой туруп, аракет кылып, ыйлеп, приседание жасай кал. Отжимание жасай кал, мен айтканда. Ырдай кал. Баягы караңгыда барам деген ырларыңдан бир шингил таштай кал. Сүйлө. Милдет кылып жата бербей. Эй, Анан сага чоң апа. Эй, чоң апа. Мынакей. Чоң апа, мынакей, диван бул, килем эмес, төшөк эмес бул, мынакей. Чалкалаган диван, көрдүңбү? Ар жак килем турат, да, байлгер. Испытаниядан өтүп коелучу, достор. 10 роза. Бияк негизи элдердин башын айлантты бир айдан бери. Бул эмне? Төшөк жерге жатып алгансыңбы чалкалап депчи, мына монтип отуруп алсаң. Ошондой көрүнөт экен да. Негизи мына монткенде отургандай көрүнөт, көрдүңбү, эңкейгенде. Мына жерге жаткан палас мына. Бул килем тамдагы стенада. Бул диван. Мындайча кашаң эшек экен. Камчылай бердиң, кой десем болбой, мени камчылап сабап. Ошентип кечээ кипиш болгон түшүмдө. Ойгонуп кетсем эле түшүм экен. Анан жакшы жакка жооруп койдум, а бала кудай кааласа күчөйүп, бир ийгиликке жетет окшойт деп. Түштөн башка нерсени айтчы, түштү айтып атып, элдер жаттап туруп өттү, аны 2-3 жолу айтып атып, билбейм. Мына эмне деп жазылып турат, Саке, бир окуп коюңчу, досум. Самса деп турабы? Жок, сам ты. А, сам ты деп турабы? Окуп алган караңгы кемури деген эмес бекен бул, ыя? Кайрайсың? Көрсөтсөң? Көрсөтсөң? Ыя. Көрсөтсөң кайра башка. Кайра көрсөтөйүнбү, досум? Болду, досум, мынакей, мына көрсөтөм. Ага. Хорошо. Эме экен? Урмак, урмак. А, урмак бекен, а? Ой, караңгы, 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 окуп алган чабан. Деген эмес бекен, я? Бирок жакшы окуйт экенсиң, досум. Жакшы окуйт экенсиң. Сен элементарный нерселерди соображать эте албай, убагында мен дагы айтканмын. Окугула депчи. Мана окугандарда 10 эле процент госто иштегендер, байкасаң, милиция, мугалим, врачтар, калган баары ар жакта жүрбөйбү? Акчага кызыгыпчы. Айлык аз деп. Көп эле бүтүргөн, айлык аз деп чыгып кеткен көп эле убагында, 2000, 2005, 2010 жылдары. Ошон үчүн көбү чачырап кеткен. Гость. Сен бир күнү канча саат гость ачасың я, канча саат батыл ачасың я? Бир айда канча жолу киресиң? Мен гостиде отурбайм. Эмнеге? Мен батыл ойнойм только. Батыл ойнош керек. Гости, ачып, Жөн эле пожалуйста, деп. Жөн эле пайдасы жок. Гость ачып, нез болуп отуруп, төртөө бешөөнү кошуп алып, пайдасы жок гостиде. Оюнду кылыш керек. Мына, көрдүңбү, Мээрим? «Гость ач, пожалуйста», — дейт. Көрдүңбү, гостинен пайда жок дейт. Матракчы, уктуңарбы, Шекер ага? Баарыңарга тиешелүү, көрдүңөрбү? Эмне, кимди тандайсыңар? Мениби же тияктыбы? Кимдин сөзү туура? Же силердин сөзүңөрбү? Эсиң болсо, гость ачпа. Жок, мен гостиде биринчи орунга бербедим рейтинг көчө күнү. Акылың болсо, батыл ойно. Батылда сага пайда. Гостиде жөн эле отура бересиң. Сеники туура болуп атат баягы, туура деп атат биякта эки киши. Андан көрөктүү буякта шоу кылып, батыл ойноп, сүйлөп, бийлеп, ырдап. Кечээ Тихий океан менен сом келип, самолетторду подаркалап туруп, ошо сага акча да, сага пайда. А гостиде эмне кереги бар? Гостиде адамдар кошуп алып, баш оорутмай. Мээң иштесе, акылың болсо, батыл ойно. Өйдө омкору. Бул омкору деп айтылбайт, ай, туура жазып калчы, мен айтып берейинби? Омкору деген болбойт. Көтөрүп басам, тоңкором, жылдырам, сүйрөйм, мыйрыйм, түстөйм, чагам, айрыйм, тешем, сындырам, чаптырам, илдиртем, тартышам, жутам, кагам, сурыйм, козгойм. Батыл ойно, неме, зачем сага гости ачып, бир эки жабжикти кошуп алып, детский сад болуп отургандан көрө буякта кичине аракет кылып, бияктан шоу кылбайсыңбы? Анысы деле баягы эфирге нормально тосуп албай, мен деле тил угуп алып кеттим, жөн кетпей деп кой гостиге. Кыргызстан сен үчүн эмне? Мен үчүн Кыргызстан, кыргыз болуп жаралганыма аябай сүйүнөм да. Кыргызстан мен үчүн тоолуу ташы менен, карагайы суусу менен, туулган жерим топурак алтын дейт. Короче, алама жер айылдан башталат. Турмушуң эшек араба, толдуң алың таза баляга дейт. Мекеним Кыргызстан, мекеним, жүрөгүм Кыргызстан деп согот. Дүйнөгө барсам мына кызыл желекти желбиретип, спортсмендер сыяктуу титиретип келем дүйнөнү деген сыяктуу да. Кыргыз болуп туура сүйлөп, кыргызча сүйлөгөнүбүзгө аябай кубанычтабыз. Орус тетиги американец, кытай болуп калбай дегендей. Түшүнүктүү болдубу? Түшүнүктүү болду, түшүнүктүү болду. Эмне айтып берсем силерге? 200гө жакын болуп калды. Активиң көтөрүлүп атат, акча иштеп атасың, шоу кыл. Кичине мээң иштесең, досум, шоу кыл, батыл ойно. Сен тиги жакта бир көчөдө калган орду жок жабжиктерди кошуп алып, анан жөн эле Ош базары болуп отурганда эмне пайда? Каллаңды кичине иштетип койсоң, хаятың зор болот, досум. Көрүм, Шекер ага, Матракчы, Мээрим, Айчүрөк, уктуңарбы, бул шефиңердин сөзүн уктуңарбы? «Жабжиктер менен отурба», — дейт. Эмне деп карайсыздар эми? Гостиден ыйлайтып турбайсыздар эми, кошпой калсам гостиге. Гадойлор менен отурбай, биякта шоу кылып өнүп өссөң, пайдасы жок. 10-12 адам менен сага вообще пайда бербейт алар. А акмак. 12 адам береби? Ооба да. Анда жаттап алган уялбай, жаттап алып турган уялбайчы. 12 адам деп.